Борбор калаадагы номер 4 төрөтүйүндө кайрадан ызы чуу. Ички иштер министрлигинин 5 башкармалыгы жүргүзгөн иликтөөдө врачтар мамлекеттен ири суммадагы каражатты өөнөп калгандыгы аныкталган. Дары-дармектерди сатып алуу боюнча жасалма келишим түзүлүп, буга бөлүнгөн бюджеттик акчалар сол чөнтөктөргө кетип турган. Алардын мындай кыңыр ишине фармацевтикалык компаниялар көмөктөшүп турган. Там участвовали 4 фирмы, якобы поставляли. Бул коррупциялык схемада 4 фармацевтик компания иш алып барган. Алар төрөтүүн дары-дармек менен камсыз кылышы керек болчу. Бирок дарыгерлер менен өз ара сүйлөшүп алып, бюджеттик каражаттарды уурдашкан. Өткөн жылы 7 миллион сом зыян келтирилген. Биз кошумча текшерүүлөрдү жүргүзгөндө быйылкы жылы эле ушундай коррупциялык схемалардан 15 миллион сом зыян келтирилгендиги аныкталган. Бул фактылардын бети ачылганда шаардык перинаталдык борбордун жооптуу кызматкерлери кылмышты жаап жашыруу үчүн тергөөчүлөргө 500 000 сом өлчөмүндөгү пара сунуштаган. Бирок бул алардын абалын ого бетер оорлотуп, пара берүү беренеси кошулду. Ал эми жогоруда айтылган мамлекеттин акчасын кымырып алуу фактылары боюнча кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана ишенип тапшырылган мүлктү өзүнө ыйгарып алуу беренелери боюнча кылмыш иши козголду. Бул ишке тиешелүү кызматкерлер камакка алынган. Ал эми төрөтүүнүн жаңы дайындалган башкы дарыгери Бурул Алмазбекова бул иштер боюнча маалыматы жок экендигин айтып, комментарий берүүдөн карманууда. Я не могу дать комментарий. Мен бул боюнча комментарий бере албайм. Бардык маалыматтар текшерген органдарда. Менде ал текшерүүлөрдүн жыйынтыгы жок. Аны башкы прокуратурадан жана Ички иштер министрлигинин 5 башкармалыгынан алсаңар болот. Саламаттыкты сактоо тармагында коррупциялык схемалардын гүлдөп жатканын баары билсе да ачыкка чыгарылбай келген. Өзгөчө дары-дармектерди сатуу иши менчик тараптарга өтүп кеткендиктен көзөмөлдөөгө мүмкүн болбой жатканын Саламаттыкты сактоо министри да тана албайт. Үстүртөн талдоодо карап чыкканда, бир эле дары-дармек Жалал абадта 4 сом, Ош областында 20 сом, анан ошол эле дары-дармек Нарында 50 сом болуп атпайбы. Бул эч кандай болбош керек. Бул деген айрыкча тендер менен өткөзүлүп алган болсо, мамлекеттик акчаны, бюджеттик акчаны уурдоо деп эсептейм. Тилекке каршы бул бир күндө жабылбайт. Тармакта ушул өңдөнгөн 17 коррупциялык схема бар экендиги жакынкы иликтөөлөрдө белгилүү болду. Анын ичинде медициналык мекемелерде дары-дармектин баасын документте кымбаттатып көрсөтүү аракеттери башкы орунда турат. Ошондой эле техникалык жабдууларды сатып алууда да ушул ыкма колдонулат. Тараптар өз ара сүйлөшүп алууга мүмкүнчүлүк бар кезде мындай терс көрүнүштү жоюу дээрлик мүмкүн эмес экен. Дары-дармек системасы белгилүү убакта, белгилүү себептер менен 100% жеке менчикке өткөрүлүп келип калып кеткен. Ошол убакта имараттар деле сатылып кеткен. 20 жыл өттү. Кээ бир нерсени такташ деле кыйын. Бир эле ал эмес биздин жерлерибиз сатылып кеткен. Имараттар сатылып кеткен. Мына Ошто судмед эксперттердин зданиясын 99-чу өзүбүздүн эле кызматкерлердин ортомчулугу менен сатылып кетип ала албай жүрөбүз. Учурда дары-дармектер жана медициналык кызматтарга бирдиктүү эсептешүү системасын киргизүүгө аракеттер көрүлүп жатканы айтылды. Ошондой эле президенттин тапшырмасы менен улуттук маалымат базасын түзүү боюнча жумушчу топ иштеп жатыптыр. Бул тиешелүү органдардын маалымат алмашуусуна шарт түзүп, коррупцияны ооздуктоого көмөк болот деген ишеним бар. Мээрим Ташыбекова, Эрлан Кемелбеков, НТС.